бүгүнкү жыйындын катышуучулары чынында азыр баарыбызда чоң проблема, чоң көйгөй бул азыр биздин шаарда пайда болгон транспорт кыргындары болуп да. Ошондуктан биз дагы илим жөнөсү ошондон сыртка алып өзүбүздүн оюбузду берип, ушу азыркы маалда илимге таянып бир жыйынтык менен бир жаңыча нерселер киргизбесек, уже андай нерселер баардык киргизгенде бул нерселер өзүнүн жыйынтыгына жетпей калат да. Биз да ошол сыяктуу өзүбүздүн сунуштарыбызды даярдаганбыз. Ошону бизге мен сизге четинен айтып берейин, мага бир 15-20 мүнөт убакыт берсеңиздер, ошондон полный өзүмдүн оюмду айтып берейин. Биз эң биринчи алгач эле жолукканда биз ошол Чүй регионундагы жол кыймылын уюштуруу боюнча өзүбүздүн сунуштубузду бергенбиз да. Ошо кандай уюштурушубуз керек, кайсы багыттар боюнча жолду өнүктүрүшүбүз керек деген сунуш бергенбиз да. Эң биринчи жол ошо азыркы маалдагы темир жолун жөн эле коюп койбостон, аны коомдук транспорт катары колдонууга биз сунуш бергенбиз да. Ошол жерде темир жолду башкача өнүктүрүп уюштуруп, ошол жерге электричка түрүндөгү жолдорду уюштурганга. Экинчиси тоонун түбүндөгү жол менен бул жерде светофорсуз кыймылсыз жол 250 км чакырымдагы жолду ошол шаарга аралык кирбестен ошол жол менен кеткенге дагы сунуш бергенбиз да. Мына ушул жердеги негизги бул Чүй регионундагы нерселер. Анан биз бул жерден шаардын Бишкек шаарынын өзгөчө карабыз да. Бул жерде бизде Бишкек шаарынын ичинде негизги жолдордун курулушу боюнча биз аэропорт Манастан Кашкасуу айылына чейин биринчи жол, экинчиси аэропорт Манастан Койташ айылына чейин экинчи жол менен ошо электричка жолун уюштуруу боюнча сунуш бергенбиз. Анткени бизде азыркы маалда ушул региондордон күнүгө шаарга келип иштеп үйүнө кеткен кишилердин сандары өтө көп. Анын баардыгы азыркы маалда коомдук транспорт колдонбостон өзүнүн машинасы менен келип туура келип атат да, убактагы ыкмаланышты. Ошондуктан эгерде биз ушул жолдорду уюштурсак, бул айдыкы жолдун деңгээлинде мына бул жерде көрүп турасыздар. Могул жерге болсо, бул жерде темир жолдун, Лев Толстой жолунун жана электричка жолдордун кесилишинде бул жерде чоң бир хат куруу менен ошол жерде ар бир киши өзүнүн келаткан жолун алып барышына мүмкүнчүлүгү бар болмок да. Мунун баары азыркы маалдагы биздин сунуштар. Жана ошол жерде биздин шаардын четиндеги кичинекей кольцевой тегермелүү жол. Бул экинчи деңгээлдеги жол болот. Бул жерде көрүп турасыздар. Бул азыркы маалдагы дүйнө жүзүндө колдонулуп аткан, ишке ашып аткан жолдор да. Бул курулуштар жүргөн. Ушунун негизинде биз ушундай жолдорду салууга сунуш берип атабыз. Бул кольцевой жолдун үстүндө бул светофор жок жолдор жүрөт да. Жана өзүңүздөр көрүп тургандай, бул чекиттерден ал ошо өлкө деңгээлдеги жолго түшкөнгө мүмкүнчүлүгү бар. Анан бул жерде биз сунуш кылгандай эле ошо биз негизги потокту азайтыш үчүн коомдук транспортду уюштуруп бериш керек да. Ошо жүргүнчүлөргө кимде шарт жакшы болсо коомдук транспорт, демек ошол кишиде машина чыгып коюп автобус менен жүрүүгө мүмкүнчүлүгү бар. Биз ушул жерден ошо шаардын борбордук бөлүгүн өзүнчө кароого сунуш берип атабыз. Ушул борбордук бөлүктө коомдук транспорту башкача уюштурган шарт түзүп атабыз. Биз муну эмне негизинде алдык? Биз муну ушул азыркы маалдагы коомдук транспорт эң жогорку деңгээлде уюштурган Берлин шаарынын структурасы боюнча кабыл алдык да. Анан бул жерде биз эмнени сунуштадык? Мына ушул жерден ушул чекиттерден шаардын борборуна баардык автобустардын баары тең өзүнүн маршруттарын жүргүнчүлөрүн калтырып коюп, шаардын ортосунда болсо кайра башка жолдорду салууга туура келип атат да. Жолдор башка маршруттар. Биз эмне деп сунуштадык? Биз бул жерде время пути пассажиров общественного транспорта деген түшүнүктү колдонушубуз керек да. Ар бир жүргүнчүнүн убактысын экономдошубуз керек, үнөмдөшүбүз керек. Эң эле жөнөкөй нерсе, мисалы үчүн эң эле узун автобус маршруттары бар бизде азыр. 25-30 км. Алар өзүнүн маршрутун жүрүш үчүн шаардын ичинде 3 саат, 4 саат убакыт менен жүрүшөт да. Биз ошол маалда биз ошо айдоочунун психологиялык жагына ойлонушубуз керек да. Ошондуктан эгерде биз ушундай пересадочный местолорду уюштуруп берсек, анда баардык автобустар кыска маршрут менен жүрөт дагы, демек жүргүнчүнүн өзүнүн кийинки точкасына жетүүгө мүмкүнчүлүк чоң жаралат. Ошонун негизинде биз бирдей билет деген сунуш бергенбиз да. Эгерде жүргүнчү башында бир билет сатып алса, өзүнүн кийинки экинчи точкага чейин канча автобус алмаштаса да ошол билеттин баасы менен жүрүүгө шарт түшүшкө. Демек биз жүргүнчүнү кызыктырышыбыз керек да, ошо автобус колдонмокчу. Эгерде биз ушул нерсени өнүктүрүп алгандан кийин, биз андан кийин сырттан келген автобустарга, машиналарга перехват ошо парковка уюштуруп берсек болот да. Уже кийин келгендер өзүнүн машинасын калтырып коюп, шаардын ичиндеги жакшы коомдук транспорт менен кийинки точкага жүрүүгө мүмкүнчүлүк алышат. Демек бул жерде биз ошол эле время пути берип атабыз. Жолдо өзүн канча убакыт коротот ошол жүргүнчү. Мына эң жөнөкөй нерсе 6-чы автобус колдонгон нерсе болсо, мисалы үчүн жалпы убакыттын келиши бул жерде 8 минутта автобус бүтүп атабыз, 50 минуттан ичинде ошо автобус ичинде жүрүп атабыз, кайра 17 минутта ошол үйдөн автобуска чейин жүрүп атабыз да. Демек, менин өзүмдүн күнүгө келген убакытта коруткан жолум 75 минутта коомдук транспорт менен жүргөндө. Мен бул жерде мына үйдөн остановкага чейин 17 минутта басып барам.
Автобустан кайра жумушка келгенге чейин 50 минут орточо убак. Кээде 30 минут келип калам, кээде 50 минут ашып кетет да. Демек, менин короткон убактыма жараша көптөгөн кишилер ушуну. Демек, айла жок көптөрү өзүнүн жеке машинасына түшүүгө туура келип атат. Биз бул жерде ошо сунуш кылганбыз, уже азыркы маалда кайра уже коомдук транспорт үчүн өзүнчө полосаны бөлүү зарылчылыгы пайда болду чындыгында. Анткени биз автобуска өзүнчө полоса түзүп бере турган болсок, демек бизде ошончолук автобустун жүрүү ылдамдыгын көбөйтөбүз. Азыркы маалда автобустун шаардагы жүрүү ылдамдыгы 10-12 км/саат. Эффективдүү жүрүү үчүн 20-25 км жүрүш керек да. Ошондо биз ошол автобустун койгон чегинде убактысына жеткенге мүмкүнчүлүк жаратып беребиз. Бул азыркы 2021-жылы жалпы багытыгы 6,17 км полоса бар болчу. 2023-жылы ал 14,5 км өскөн. Биз жаңы жол бүткөндөн кийин буюрса күтүп атканыбыз 37 км болуп кетет. Булай жүрсө, азыркы маалда ошол жолдо бөлүнүп жасалса, ошо биздин ошо полосалар бөлүнсө, автобустардын жүрүү ылдамдыгы көбөйөт да. Демек, бул жерде ошол билеттер боюнча, билеттин баардыгы ошондой единый вышыкта, билеттин баардыгы дайыма ошо кандайдыр бир аппараттан сатып алган айтабыз. Ошо автобуска ошо билетти сатууга шарт түзбөшүбүз керек. Ал алдын ала билет сатып алып, ошо менен автобуска жүрүш керек да. Бул эмне негизинде бул нерсе турмуш болот? Анткени бул нерсе эмне болду? Ошол жанагы күнүмдүк пландын негизинде Морикинде күнүгө нарушениялар болуп атат автобустун айынан. Бул биринчи жол эрежелерин бузуп атат, экинчи жол көчө жолу, шаар жолдорунда гонкалар уюштуруп атат, автобустар пассажир талашып, ар кандай ДТПлар болуп атат, ар кандай искусственный задержкалар болуп атат, ошо водительдер ошо пассажирди алып кетиш үчүн. Көптөгөн ушундай маселелердин баардыгы ошол жанагы туура эмес деп айтпайбыз, азыркы маалдагы жанагындай күнүмдүк оплатаны, күнүмдүк талон боюнча болот да. Анан кийин бул жерде ар бир ошол региондо ушундай политика болуш керек. Ошол региондо жашаган киши кандайдыр бир услугаларга, кызматтарга 15 мүнөттүн ичинде жөө жете турган болсо, ал уже өзүнүн машинасын колдонуудан баш тартууга шарт түзүлөт да. Бул болсо ошо азыр биздин маалдагы студенттердин жүргүзүп аткан видео роликтери, парковкалар боюнча ошо түшүндүрүү иштери, ошо биздин студенттерде азыркы маалда ушундай нерсеге кийлигишип, видеолорун тартып, соцсетке булаж этип, ошо өздөрүнүн да жумуштарын киргизүүгө аракет кылып атышат. Андан кийин велодорожкаларды киргизүү булар алдыдагы пландар ошо шаардын ичиндеги коомдук транспорт үчүн жок дегенде жашыл волнаны уюштуруп берсек, ошо демек бизде кичине коомдук транспорт жүрүш ылдамдуу. Ошондой эле демек биз ошол негизинде шаар ичинде өнүгүү институтун түзүүнү сунуш кылабыз. Ошол жерде ошо илимий чөйрөдөгү кишилер бар иштеп, өзүнүн сунуштарын берип, ошонун негизинде бизде шаарда кандайдыр бир жаңы нерселер жасалса деген сунушубуз бар болчу. Бул ошо биздин студенттер менен жүргүзгөн анкеталардын баардыгы, ошол анкета жүргүзөбүз дагы эмненин негизинде алар коомдук транспорту колдонбойт, эмнеге колдонушпайт. Биринчиден алар көп жатат, аларды коопсуздук. Экинчиден ошол жерде убакыт айтып атышат да. Демек ошонун негизинде көптөрү өзүнүн жеке машинасы менен жүрүүгө айла жок болуп атат да. Анан ушунун негизинде биз төмөндөгүдөй сунуштарды беребиз. Андан кийин мен силерге ошол ушундай негиздеги башка өлкөлөрдөгү опыттарды сунуш кылсам болот. Бул жерде Вильнюс шаарындагы атайын борбор. Ушул борбордо шаардагы биздин мэрияга жалпы светофорлор өттү. Ошол жерге автобустагы ушундай кылып ушул борборго кошуп берсек, ошо автобусту светофор башкаргыч автобустардын жүрүшүнө башкарса, кайсы жерде проблема болуп атса, ошо светофорду автобус үчүн дайыма жашыл жарыкты күйгүзүп берүүгө шарт болмок да. Бул ошо башкаруу жерде ошол башкаруу борборунда аткарылып аткан иштер. Баардык ошол жерде мынакей көрсөңүздөр ошо борбордо 433 автобус, 181 троллейбус ошол борбордон башкарылат да, ошол графиктер боюнчачы. Демек ошон үчүн эгерде автобус кечиге баштаган болсо, светофордун борбору жашыл жарыкты ачып туруп, автобусту дайыма коюп турган мүмкүнчүлүгү бар да. Демек биздин мэриянын астында дагы ушул эки борборду аныңарды өнүктүрүүгө мүмкүнчүлүк болмок. Бул болсо ошо шаардагы 3D Вильнюс деген программа. Бул жерде ошо шаардын ар бир курулушун ошо 3D Вильнюс деген муниципалдык мекеме башкарып турат да. Ар бир проект ошол мекемеге берилет, мекеме баардык характеристикасын жүргүзөт, эч кимге мешать этпейби, эч ким тосуп калбайбы. Ошого жараша андан кийин мынакей көрсөтөт. Бул жерде парковкаларды, транспорттун баарын эсептеп алгандан кийин ошол жердеги курулушка баардык шарттын түзүп беришет. Бул жерде ошол жердеги жүргүзгөн иштердин процедуралары мына 3D моделге жайгаштырышат, андан кийин өздөрүнүн эксперттерин беришет, андан кийин курууга уруксат берүүгө мүмкүнчүлүгү бар. Бул жерде ошол шекилде мэриянын астындагы эски тамдардын беттери жаңылоо боюнча өзүнүн муниципалдык мекемеси бар экен. Булар дагы ошол шекилде негизде баардыгы бир багытта бүт баардык даярдыктар менен жүрүшөт. Ошо мэрия бул жерде субсидия катары ошол
домдун жашоочуларына акча берип берет, бир 30-40 жылга ошону акырында жашоочулар төлөп, зато үйүнүн сыртын жаңылап көбүрөөк келтире алышат. Эми бул жерде азыркы маалдагы ушул жердеги программа BTV боюнча кыскача маалымат. Бул BTVде көптөгөн приложениялер бар. Бул жерде жөө жүргүнчүлөрдү башкаруу, коомдук транспортту башкаруу, потокторду башкаруу көп бул жердечи. Бирок мунун баардыгы бир жакшы жери ошо онлайн түрдө дагы автобустарды башкарган мүмкүнчүлүгү бар. Бул программа өтө чоң келечектеги мүмкүнчүлүгү бар. Бул программа Германия мамлекетинде башталган 1975 жылдан бери иштейт. Бул жерде ошол программадагы негизги мүмкүнчүлүктөрү. Бул жерде бул программа өтө көп мүмкүнчүлүктөр, муну сиздерге баарын айтып отурбайм. Анан бул жерде биз негизги 3 деңгээлде изилдөө жүргүзүп атат. Биринчиси микроскопикалык деңгээлде ошол кесилишти карап аябай кенен изилдесе болот. Экинчиси мезоскопикалык деңгээлде ошол кесилиштеги кандайдыр райондо, аймакты алсак болот. Анан үчүнчүсү макроскопикалык деңгээлде бул ошо аймактарга бириктирип, анан жалпы шаардын планын алсак болот бул жерде. Анан бул жерде ошол BTV программада аткарылган эң чоң проекттер, бул жерде ошо Москва шаары, Санкт-Петербург шаары, Берлин шаарлары, көптөгөн шаарлар ушул программанын негизинде өзүнүн транспорттук планингасын жасашкан дагы, ошо менен азыркы маалда көптөгөн проблемаларды чечүүгө аракет кылып келатат да, ошо мененчи. Анан бул жерде ошо бул азыркы сиздер отурган кабинеттин азыркы маалдагы абалы, бул жерде азыр компьютердин баарында BTV программасынын лицензионный программа орнотулган. Бирок бул жерде бизде да кичине академиялык деңгээлде кичине деңгээлге бөлүнүп кеткен. Бул жерде 10 километр жерге чейин биз ошол шаардын ичин изилдөөгө мүмкүнчүлүгүбүз бар. Анан эми жалпысынан алган ушундан эми жанагы эки негизги көчөнүн кесилиши боюнча. Биринчи көчөнүн кесилиши бул Анкара менен Алматы көчөлөрүнүн кесилиши. Анкара, андан кийин я Горький болот, негизги кесилиши Алматы көчөсү. Бул жерде биз негизинен берип атабыз ошол светофордун жакшыл сигналынын күйүүсүнүн убактысын кантип эсептешибиз керек. Бул жерде эң эле жөнөкөй формуланы коюп атабыз. Бул жерде бул жалпы светофордун күйүүсүнүн циклы. Бул жерде болсо жалпы ошол жерде машиналар өткөндөрдүн саны, бул жерде болсо ошол көчөнүн өткөрүү жөндөмдүүлүгү. Биз көчөнүн өткөрүү жөндөмдүүлүгүн негизинен карайбыз. Эгерде шаардагы светофорлор менен камтылган көчө болсо анда 1 саатка 600дөн 800гө чейин бир полоса өткөрүлөт, бир тилке. Демек азыр 3 тилке болсо, демек ал 1800дөн 2,5 чейинки машинанын өткөрүүгө мүмкүнчүлүгү бар. Ошого салыштырып караганда биз Анкара көчөсүн караганда, Анкарада өзү 2 полоса көчө. Демек ал жерде светофордун циклы 110 секунд күйөт. 1106 машина өтөт 1 саатта. Өткөрүү жөндөмдүүлүгү 1600 деп эсептесек, демек ал жерде жакшыл светофор 76 секунд күйүш керек. Анкара көчөсүндө. Эгерде биз ал жерде пробканы көрбөшүбүз керек болсо. Азыркы маалда болсо ал жерде 22 секунд күйөт. Демек азыркы маалда биз керектүү нерседен биз башка 3,5 эсе азыраак убакыт берип атабыз. Демек биз ошондуктан ал жерде ошондой пробкалар пайда болушу зарыл болуп атат да. Демек ошон үчүн биз эмне кылышыбыз керек? Биз ошон үчүн бул жерде биз ошол азыркы маалда көчөнүн кесилишин бердик. Мына бул жерде көчөнүн кесилиши, азыркы көчөлөр кандай жайгашкан, кандай техникалык каражаттар коюлган, ошонун негизинде биз мынакей төмөндөгүдөй сунушту берип атабыз. Бул сунуштун имитация варианты бар. BTV программасында мен сизге анараак көрсөтөм. Мына бул жерде эмне кылдык? Биз бул жерде негизги 8 пунктту сунуш кылып берип атабыз. Биринчи пункту эмне болот? Биринчи пункту бардык багыттар боюнча оңго бурулган полосанын баарын тең биз жабууну сунуш кылып атабыз. Бул жерде оңго бурулган поворотту ага чейинки бул жерде уюштурулган оң повороттогу жолдордун туру менен сунуш берип атабыз. Экинчиси болсо мынакей Анкара азыркы маалда Анкара көчөсүнөн келип атканда Алматы көчөсүнөн бурулган жерде бул көчөнүн бурулушу бар. Горький көчөсүнөн Алматы көчөсүнө бурулушу бар. Биз бул эки жаңы бурулушту сунуш кылып атабыз. Биринчи сунушу бул жерде 130 метр могу жолду курушубуз керек. Экинчиси бул жерде болсо 170 метр жолду курушубуз керек. Демек, ошол маалда эгерде бизде Горький көчөсүндө 3 полосалуу жол боло турган болсо, биз анда демек солго бурулууга Анкара көчөсүнөн 2 полосага уруксат берүү мүмкүнчүлүгүбүз болуп калат. Анткени бизде бурулгандан кийинки Алматы көчөсүнө бизде потокту алган мүмкүнчүлүгү бар. Бизде бул жерде 3 полосалуу жол турат да. Демек биз ушул сунушту берип атабыз да. Бул жерде биз 3-чү полосаны Горький көчөсүнө сунушту берип атабыз. Анткени бул жерде Горький көчөсү Алматы көчөсүнөн ары карай 3 полоса бар. Бул жерде болсо биз ар полосаны курсак, бизде Горький көчөсү кенен 3 полосалуу жол болуп калат да. Анан кийин бул жерде жолдордун куруу бүттү. Анан кийин эң акыркысы 8-си демек биз ушул көчөнү жасап бүткөндөн кийин кийинки көчөнү тезирээк жасашыбыз керек. Эгерде биз азыр Алматы көчөсү боюнча
потокту көбөйтсөк, бул поток барат да кийинки Меделов көчөсү кетиште уже ал жерде чоң транспорттук калапсыз пайда болушу мүмкүн. Демек биз андан ары карай тез аранын ичинен өткөндөн кийин уже ага чейинки көчөлөр бар деп андан ары уже өнүктүрүүгө шарт түзүп беришибиз керек. Мына бул жерде ошол имитациянын жүзүлгөн программанын негизинде биз бул жерде өзүңүздөр көрсөңүздөр болот, мынтип внедрение меректен ишке киргизгенге чейинки машиналардын потокторунун калып калгандары, мына көрсөңүздөр бул жерде 38 машинаны берип атат, 10 машина калып калды деп берип. Демек бул жерде баары кандайдыр деңгээлде пробкалардын пайда болушу көрүнүп атат. Эгерде биз ошол баардык өзгөрүүлөрдү киргизгенден кийин, машиналардын баарын агымдарын өзгөрткөндөн кийин бизде демек бир гана потокто машина калып калышы мүмкүн деген программа өзүнүн сунушун берип атат. Демек биз азыркы маалда ушул жерде 31-32% чейинки жолдун шартын оңдоого мүмкүнчүлүгүбүз бар. Бул жерде неме азыркы маалда көп деле финансылык каражаттын кереги жок. Демек биз ушул жолдорду кура турган болсок, демек биз кандайдыр деңгээлде биз бул жолду оңдой алабыз. Эгерде мындан дагы башкача кыла турган өзгөртүү мүмкүн болсо, анда биз светофордун сигналдарын дагы башкача кылып, ичинен көбөйтүп, так что өйдөртүү шартыбыз бар. Бирок баары биз эмне болот? Азыркы маалда биз перспективаны карасак, азыркы маалда Анкара көчөсүндө мурунку 101-чи ВАЗ биринин ордун азыр 16 этаждык 14 дом түшүп атат да. Азыр бир жылдан кийин ал жер уже колдонууга бетисе, ал жерде көптөгөн машиналар дагы потоктор көбөйөт да. Демек биз ошон үчүн перспективаны карап туруп, ушундай жолдорду салууга шарт түзгөн мүмкүнчүлүк беришибиз керек. Анан кийин бул уже экинчи көчө бул Масалиев менен Байтыкбат көчөсүнүн кесилиши да. Мына бул жерде өзүңүздөр көргөн азыркы маалдагы ошол көчөнүн жайгашышы. Бул жерде баардык багыттар боюнча транспорт тыгында пайда болгон. Мына бул Масалиев көчөсү, бул Южный магистраль, бул болсо Байтыкбаты, бул Советский көчөсүнүн кесилиши. Бул жерде азыркы маалда көптөгөн пробкалар бар. Биз эмне кылып атабыз? Биз азыр ушул көчөнү эки түрлүү жолдо карап көрдүк да. Кантип өзгөртсөк болот бул көчөнү? Биринчи бул жанагы Алматы көчөсү сыяктуу баардык багыттардан оң жакка светофорго байланышпаган поворотторду кошуу. Бул жерде ар бир жолдун узундугу 100 метрден өйдөрөөк болуш керек да. Эгер биз андан азыраак кыла турган болсок, анда бизде бул жерде баардык кандайдыр деңгээлде пробка пайда болуп аткан. Бизде бул жерде баардык машинанын бурулуу потоктору, мисалы үчүн магистраль көчөсүндө 1 сааттын ичинде 2800-300 машина өтөт, 3000 машина өтөт да. Ошонун 30%-и оңго бурулат. Демек ал жерде 1 саатта 600 машина оңго бурулган нерсени биз светофорго байлабай, оң жакка бура берсек, светофор жок. Демек биз ошол светофордун көчөсүн демек түз өткөн бар, шарт түзгөн мүмкүнчүлүк бар. Бул жерде эгерде биз ушул сунушту киргизе турган болсок, анда биз ошол эки жолдо пробканын жыйынтыгын 15-20% өйдө оңдой алабыз. Экинчи сунуш бул жерде эстакада жолу менен. Өзүңүздөр билесиздер, Алматы шаарындагы чечимдер боюнча биз ошондой сунуш кылып көрдүк. Бул жерде Южный магистраль көчөсү аркылуу оң жак менен экинчи эстакадан чыгат да, кайра наркы оң полосасына түшүп кетет да. Бул ошо солго бурулган потокту биз оң жактагы поток менен экинчи эстакадага 4 метр жолдун үстүнө өйдө чыгарып туруп, анан жолдун үстүнө кайра кылычкон ылайыктап берип атабыз. Бул жерде эч кандай жолдор бузулбайт, бул жерде жолдор гана салынат. Эгерде биз эстакада аркылуу киргизе турган болсок, анда биз ошол жерде пробканын тыгында 45%га чейин оңдоого мүмкүнчүлүгүбүз бар. Мына ушундай нерселер, азыр мен силерге видеосун кыскача көрсөтөйүн азыр. Масалиев көчөсүн көрсөтөйүн. Бул Байтыкбаты Масалиев көчөсүндөгү эстакада менен уюштурулган жолду биз бердик бул жерде. Өзүңүздөр көргөндөй, бул жерге солго буруш үчүн машинанын баары тең оң жактагы полосадан көрүп үстүнөн чыгат. Бул жерден чыккан машина, бул жерден үстүнкү эстакаданын жолу менен кайра бул полосага чыгат да, буяк полоса менен бияка кирип кеткен мүмкүнчүлүгү бар. Ушундай жол берсек, биз ошондо солго бурулуучу полосаны биз түз кеткенге ылайыктап бергенге шартыбыз бар. Эгерде биз ушундай вариантты киргизе турган болсок, анда биз болжол менен бир 45%га чейин жолду оңдоого мүмкүнчүлүгүбүз бар. Ал эми экинчи вариант болсо, бир уровендеги өзгөртүү киргизе турган болсок, анда бизде бир 15%-га чейин аны колдонуу үчүн бул жерде бир деңгээлде. Бул жерде баарыңызга көрүп тургандай солго бурулган полоса бар, биз аны алган жокпуз. Бул жерде оң бурулган полосаны гана светофордон тышкары коюп беремге аракет түздүк. Бул жерде ошо баардыгы эч кандай зданиялерге жана башкаларга эч зыян тийбейт да, менин оюмчачы.
Ушундай жол менен да биз эки чечим менен азыркы маалда өтө көп чыгым коротпостон ушу жолду тыгынын чечкенге аракет кылсак болот негизги маселебиз. Представляю вашему вниманию проектное концептуальное предложение новой модели транспортной связи города Бишкек, разработанное авторским коллективом кафедры градостроительства и межотраслевой научно-творческой лаборатории урбанистики. Решение подобных вопросов требует комплексного подхода, и авторский коллектив разделил решение проблемы на два основных: теоретическую часть комплексную и непосредственно точечно проектную часть, основанную на пересечении улиц Абсамата Масалиева, улицы Платыра, и второе предложение 7 апреля и улицы Горького. По первому данной части мы в исследовании современного состояния транспортной сети Бишкекской этнической агломерации мы рассмотрели нынешнее актуальное состояние и выявили 5 основных вопросов. Первое – это недостаточную пропускную способность не только внутри города, но и на уровне агломерации. Второе – загрязнение воздуха из-за уровня выхлопных газов и углекислого газа. Третье – быстрый износ дорожного покрытия из-за высоких нагрузок от интенсивного движения. Четвертое – основные альтернативные автомобильные отсутствие альтернативного транспорта. И пятое, самое главное, это конфликт между автомобильным и пешеходным движением. Как и говорилось до этого в предыдущей речи, необходим комплексный подход, и мы определили на уровне территории города по актуальной территории, это очень большая территория, увеличилась от почти 13 тысяч гектаров до почти 39 тысяч гектаров. Это очень сильно увеличивает нагрузку на транспорт, и мы определили 22 основные пересечения, где необходимо организовать транспортные развязки. И на модели развития транспортной сети, по моделям развития транспортной сети определили 3 основные модели. Первая – это поступалта Льюиса Мобриджа, вторая модель Линхольма и транспортная иерархическая модель Коля. И в дальнейшем мы определили решение по организации жилищной зоны и организацию транспортной инфраструктуры. Это по предложению. Непосредственно точное предложение мы рассматривали 2 пересечения. Первое – это пересечение Абсамата Масалиева и Байти Батыра, по предложению которого уровень Байти Батыра остается на уровне земли, и эстакадно поднимается Абсамат Масалиева с организацией подъездных путей и организацией беспрепятственного поворота направо и поворота эстакадно налево на 3 уровнях. Так как сверху с северной стороны есть селительная зона, а слева рекреационно-парковая, важна необходимость организации на уровне земли беспрепятственного перехода желающих отдохнуть и в южном направлении. Это проектное решение, организация эстакадных разворотов, двухполосных эстакадных поворотов. Вторая точечная – это развязка на пересечении улиц 7 апреля и Горького. Градостроительная обстановка тут позволяет организовать эллипсообразное кольцо на уровне земли, а уровень 7 апреля опустить ниже уровня кольца и эстакадно поднять улицу Горького, тем самым организовать беспрепятственные и безостановочные транспортные потоки.
Также транспортная развязка, пешеходные пути организованы вдоль улиц и внутри эллипсообразного кольца. Можно вопрос? Проект идеи, ну только вот пешеходу как? Цельный или подцельный пешеход? Как было сказано, Как будет уменьшить конфликтные ситуации между транспортными средствами и пешеходами? Вот самое это уязвимая наша свобода, это проблема. Эту проблему мы решили путем организации путей велосипедного и транспортного трафика на уровне земли, который не пересекается с автомобилями. А на следующем участке пересечений тут организован подземный переход улицы этого эллипсообразного кольца с переходом на уже пешеходное кольцо и организацией пешеходно-перекрестного движения. Это подземный, да? Это подземный. Можно я дополню? Зав. Кафедрой градостроительства Кемеш. Уважаемые коллеги, я не знаю, здесь вот департамента транспорта и вот архитектура отмерить кто есть, но тем не менее я просто хотел бы посмотреть. В данном случае вот эта зеленая зона, здесь это самовозабор, здесь уже сложившиеся уже есть скверы, чтобы вот это главное в сторону города пешеходное движение, она оставалась как бы преимуществом. И в этом, на пересечении Советский и Масалиева, там тоже то самое, парк раз существует, и город то самое видно, чтобы и вид, и восприятие, и проветриваемость, все это было в этом. Просто, я хотел бы то самое еще раз обратиться, уважаемые коллеги, время идет, вы все то самое прекрасно понимаете. На уровне мерии, чтобы то самое, соответствующие департаменты Бишкеклов архитектура внесли конкретные предложения для того, чтобы разработать, когда уже сокращенный вариант, год времени потребуется для того, чтобы это самое, вот эту проблему решить. Время идет. Кто является заказчиком по проектированию? Кто будет подрядная организация? В городе вот это вопросы на сегодняшний день не решить. То, что УКС занимается транспортными проблемами, это не решить вопрос. У УКСа другие проблемы. Жилищное строительство, там это самое, то, что связано с коммунальным строительством, школу, социальные объекты и так далее. А транспорт это же другое, как и водопроводные сети, как и водозаборы. И это. Поэтому, пожалуйста, хотелось бы это самое обратить внимание, тут у нас получается два. Как бы, вот, сегодня то, что нужно, тогда на уровне благоустройства, пожалуйста, определите заказчика, можно будет сопровождать и электронными, и другими параллельными вот этими работами. Каждую, любую проблему есть возможность рассмотреть, специалистов, получается, хватает, выше, чем где-либо. А просто организовать таким образом, для того, чтобы мы реализовали. Вот этот через 3 года при интенсивном финансировании, наличии там это. И в заключение хотел бы сказать, уважаемые коллеги, мы сегодня не понимаем, что у нас все виды строительных материалов имеются. Сейчас даже арматура, то самое, российский, узбекский, там, китайский и так далее. В этом условии в Эмиратах не хватает строительного песка. В Подмосковье нету щебня элементарно. Понимаете? Мы в этих условиях, сидя в строительных материалах, вот на такой прекрасной не можем вот это самоорганизовать. Мне кажется, вот это надо обратить внимание и в последующем тут институт и кафедра мы, в принципе, объединились, и я думаю, мы даже, наверное, сможем в последующем
больше масштабную работу то самое выполнить, чем такое то самое конкретное предложение. Спасибо. Можно, да? Да, вы хороший вопрос задали, пешеход. Но здесь, наверное, вы поняли, нет, вот здесь, например, вот технопарк, да? Если мне надо попасть вот сюда, в кафе, парк, да, проходим до СМИ, вот так и вот так, по факту, сейчас. А у нас вот крестообразно, вот как вафли у нас решено. Если от технопарка я хочу сюда попасть, подземную поднялся, переход, и круговое, и я могу во все 4 стороны. Это экономит время и функциональность решения пешеходных сетей. А у нас как обычно делают? Вот сюда переход, сюда, это уже время. И заодно вот этот круглый элемент, он дает панорамные точки, чтобы не просто так проходить. Там можно организовать кофейню, можно было еще привлечь пешеходную сеть, чтобы можно было через нее. Мы же всегда подземную там делаем торговую точку, а здесь надземную можно организовать. Потому что у нас вот этот памс, который мы поднимаем вверх, он позволяет организовать такое сечение узла. Вот это хотел добавить.